Беш Күнгөйдөн жери 6,5 соток болгон ушул эки этаж үй сатылат. Бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда, ээси Тел деп жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Беш Күнгөй. Сиздер бул жака келиш үчүн Южный магистраль, 7-апрель көчөнүн кесишинен өйдө карай келесиздер. Көк Жар, андан кийин Беш Күнгөй. Оң тарапта чоң мындай футбольный поле салынып аткан учур. Ошол полянын өйдө жагындагы эле көчө менен 400 метрдей жүрсөңүздөр, оң тарапта сатылуучу үй жайгашкан, туугандар. Анан бул чоң көчөдөн жүргөн автобус маршруткалар көп эле бар экен. Жанакы полянын жанындагы көчө менен түз эле батышка карай жүрүп, катарда төртүнчү көчөдөн оң тарапка бурулсаңыздар, мынакей, мына ушул үйдү көрө аласыздар. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Дарек Красный Звезда, 141-дарек болуп калат экен. Участоктун түштүк чек арасы бул кошунага чейин, көчө тараптан забору, бул жагында дарбаза мынакей. И түндүк чек ара мына бул дарбазанын ары жагында фискалдык болгон забор бүткөн жерге чейин, туугандар. Так, мынакей, жолдор кенен эле экен, электр энергиясы бар, суусу бар. Так, анан мынакей, бул жакта тоолор көрүнүп, негизинен Беш Күнгөй шаардын өйдө тарабында жайгашкан, абасы таза, жакшы жерлердин бири, туугандар. Электр энергиясы, суу жана мынакей интернет, баары бар. Андан ары короосуна киребиз. Мынакей, киргенде эле бул жерде машина койгонго жайы брусчатка менен жасалган. Оң жактарында мынакей гүлдөр, бул жактарында мынакей жер жемиш эгесиздер, ушундай бош жери. Так, бул жакта 220 квадрат метр болгон ушундай чоң эки этаж үй. Бул жагында прихожкасы и короосунда дагы бир үй бар экен. Так, үй толук түрдө кызыл бышкан кирпич менен бүтүрүлүп, сырткы тараптан жылууланган, туугандар. Мынакей, андан сырткары мынакей, бул жагында да кенен бош жер, сырткы ал жагында ажатканасы и бул тарабында дагы бир үй, навестери. Бул жагындагы үйдө, туугандар, азыркы учурда квартиранттар турат экен. Навестин ылдый жагы бул жерде көмүркана катары колдонулат, ылдый тарабы стяжка болгон. Так, андан ары эми сиздерге үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Анан үйдүн батыш тарабында деле дагы бош жери, огороддору бар, туугандар. Бул үйдүн кире бериши прихожкасы, бул жакта отоплениянын котелу жайгашкан. Анан оң тарапка эле болсок, бул жагында ванна, душ, ажаткана. Бул эшиктен чыксаңыздар, ар жакта дагы огородко чыгып кете аласыздар, туугандар. Так, бери карай жүрөбүз. Прихожкасы, экинчи этажга кеткен тепкичтер, бул жагында чоң залы. Мынакей, чыгыш тараптан терезелери, көрүп тургансыздардай, ремонт. Мынакей, туугандар, анан мебелдер калат экен, туугандар, мебелдер баанын ичинде калат. Андан ары бери карай жүрөбүз. Бул жагында кухня, тамактануучу бөлмөсү, кухонный мебелдер, вытяжка, раковина орнотулуп, суу чыгарылган, туугандар. Мынакей, отоплениянын батареялары, бул жактан тоолор сонун көрүнөт экен. Чай ичип карасаңыздар, бул жакта чай ичип отурган чыгарсаңыздар. Так, тепкичтин түбүндө кладовкасы. И эми сиздерге экинчи этажды көргөзөйүн. Мынакей, туугандар, экинчи этажга кеткен тепкичтер. Так, бул тарапта бир спальный бөлмөсү, чыгыш тараптан терезеси, көрүп тургансыздардай, ремонт. Бул жагында балдар бөлмөсү, чыгыш тараптан терезе, мындай мебелдер. И бул жакта дагы бир балдар бөлмөсү, туугандар, мынакей. Андан ары бул жагында балкон жайгашкан, туугандар. Бул үйдүн батыш тарабынан көрүнүшү. Сиздер прихожка менен мынакей бул эшиктен чыгасыздар, тепкичтер, бул жактан кенен бош жерлери, гүлдөр, жер жемиш эккенге жери, мынакей, клубника, жер жемиши, бул жактан мына жаңгак багы, шабдалы, ушул сыяктуу бактары дагы бар экен. Түштүк чек араны, туугандар, бул забор мындайынан кетет. Түндүк чек арасы бияктан, батыш чек арасы бул жакта сеткага чейин, ары жагы уже дагы жол экен, туугандар. Анан мынакей, бул экинчи үй деле кирпичтен, ылдый жагы склад экен, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Бул үйдүн баасы 180 000 доллар сурап атыптыр, реальный клиенттер менен дагы сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0552 990 584. 0552 990 584, экинчи номери 0551 990 584. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.